Пожарный МЧС эч ким жок, чалдык. Уже 1 сааттай болуп калды. Ош-Бишкек жолунун Каракөл шаарында жүк ташуучуна толук өрттөнүп кетти. 1 сааттан бери пожардың чакырсак келбей жатат деп айдоочулардын айтып жатканын угууга болот. Мына бүгүн болгон элдик видео. Бабушкинский метрого келбей эле коюңуздар. Чекеден мигранттарды кармап жатышат. Бул окуя кече атышуудан кийин болгон. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгө видеонун астына видео караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Туугандар, могул Бабушкинский жака келбей эле койгула. Жана рынок жака, Самсакана жака, Енисейская улицанындагы, Лёчко Бабушкинскийни дагы. Тосуп алып таксиде кармап эле пассажирин алып калып атат. Пассажир дагы эмесинде эле. Водительде деле. Мына документтерди алып коюп атат дагы. Турабыз күтүп. 100дөн ашык адам кармаган. 7 май 2025 жыл, Каракөл. Ушул машина өрттөнүп кетти, полностью калбады эчтемке. Пожарный МЧС эч ким жок, чалдык. Уже 1 сааттай болуп калды. Жолдун баары пробка. Жол жабык. Аларча жаратылыш паркынын уна токтотуучу жайындагы жаткана. Соц тармактын колдонуучусу өзүнүн баракчасына Аларча жаратылыш паркынын уна токтотуучу жайында ажаткана маселеси жаралып жатканын айтып, видео жарыялады. Видеодо азыркы тапта аталган жерде курулуш иштери толугу менен бүтө элек экенин, алар жүрүп жатканын көрүүгө болот. Орто Токой суу сактагычына жакын жерде неге жардырып жатышат? Социалдык тармактарда Орто Токой суу сактагычына жакын жерде жардыруу иштери жүрүп жаткан видео тарады. Интернет колдонуучулар аталган жерде эмне себептен жардыруу иштери жүрүп жатканына кызыгып суроо салышкан. Кыргыз темир жолу ишканасы төмөндөгүдөй жооп берди. Курулуп жаткан балыкчы Кочкор темир жолунун 37-40 чакырымында бургулоо жардыруу иштеринин жүргүзүлүшүнө байланыштуу. Балыкчы Кочкор унаа жолунун 39-90 чакырымынан 42-90 чакырымына чейинки Куба кашуусуна бурулушка чейинки бөлүгү мезгил менен жабылат. Жабылуу мезгил 2025 жылдын 23 апрелинен баштап 2025 жылдын 1 сентябрына чейин. Жабылуу графиги дүйшөмбү күнү саат 12:30дан баштап шейшемби күнү саат 12:30га чейин. Шаршемби күнү саат 12:30дан баштап бейшемби күнү саат 12:30га чейин. Мурда көрсөтүлгөн күндөрү жол кыймылы күндүз гана жабылчу, эми болсо жумуштар күнү түнү жүргүзүлгөндүгүнө байланыштуу аталган тилкеде дүйшөмбү, шаршемби, жума күндөрү күнү түнү жабык болот. Мындай чечим иштердин жүрүшүн ылдамдатуу максатында кабыл алынды. Бургулоо жардыруу иштери балыкчы Кочкор темир жолунун куруу долбоорунун алкагында жүргүзүлөдү. Булак Серепкежи. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн улуттук гвардиясынын аскерлери Москвадагы Кызыл Аянтта 9 майда боло турчу жеңиш парадына 13 өлкөнүн параддык бөлүктөрү катышмакчы. Маалыматка ылайык, жалпы 85 жоокер канттагы Россиянын авиа базасынан учуп кеткен. Алардын басымдуу бөлүгү Кызыл Аянтта өтө турган парадда болорун улуттук гвардиядан кабарлашты. Министрлик улуттук гвардиянын ардак кароол ротасы буга чейин да Пекиндеги, Москвадагы жана Минскидеги аскердик парадтарга катышып келгенин кошумчалаган. Кыргыз тилин жактаган блогер Айтилек Орозбеков кармалды. Чүйдө улуттар аралык кастыкты козутууга шектелип, YouTube блогер Айтилек Орозбеков кармалды. Облустук милиция экспертиза анын видеолорунда улуттар аралык кастыкты козутууну пропагандалоо белгилери камтылгандыгы тастыкталганын билдирген. Тергөө иштеринин жүрүшүндө блогер 50дөн ашык мекемени өзүн билемдик менен текшерүүгө алып, бир тараптуу жыйынтык чыгарган аныкталган. 30 жаштагы блогер буга чейин массалык башаламандык беренеси боюнча да соттолгон. Концепция здоровья, экомагазин. Общественное место, да? Сейчас вы для какой цели пришли? Для какой цели? Так, подождите, вы сейчас что творите? Я сейчас просто милицию позову. Все, я сейчас вызываю милицию. Ну, ушундай. Эчкимисин киргизбейбиз дейт. Я вам еще раз говорю, я по-кыргызски не понимаю.
так, не надо сейчас мен сюда да орысша заходить. түсінбеймін. Сначала цель прихода своей Мен объясните, Қырғызша предоставьте түсіндірем, документы. қырғыз тілінде бола? Қырғыз тілінде түсіндірем. К сожалению, на кыргызском не смогу с вами общаться. Не знаю кыргызский. Мен да Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Садыр Жапаров Аларча жаратылыш паркында эс алуучулар менен жолугушту. Бүгүн президент Садыр Жапаров Аларча жаратылыш паркында болду. Ал жерде эс алып жүргөн жарандар менен жолугушуп, айрымдары менен сүрөткө түшүп, суроолоруна жооп берүүгө дагы үлгүрдү. Аларча жаратылыш паркындагы кызмат көрсөтүүлөрдүн сапаты жогорулап, жаратылыштык коргоо чаралары күчөтүлдү. Мисалы күйүүчү май менен жүрүүчү унаалардын кирүүсүнө тыюу салынып, алардын ордуна электромобилдер колдонууга берилди. Бул өзгөрүү эс алуучуларды тейлөөнү жеңилдетип, айлана чөйрөгү болгон зыянды азайтууда. Мурда эс алуучулар от жагып, таштан ыргытып, туш келди жерлерди тамак жасап, жаратылышты булгап кетишчү. Азыр бул көрүнүштөргө жол берилбейт. Тартип орнотулуп, парктын тазалыгы сакталууда. Элдин үстүнө түшүп кетсе эмне болот? Коопсуздук сактабаган куруучу. Социалдык тармактын колдонуучусу куруучулар коопсуздукту сактабай иш алып барып жаткан тасманы жарыялаган. Кадырдан курулуш жүрүп жаткан жерден кран оор жүктү жол ортосунан алып өткөнүн көрсө болот. Анда жаран элдин үстүнө түшүп кетсе эмне болот? Эмнеге айыппул салынбайт деген суроолорго жооп издеген. Мындай болсо Россияда башка мамлекеттерде өлө чоң штраф салат да мындайчы. Алайсыз жолдун ортосун тайын. Баягы Кудай сактасын. Түшүп кетсе эмне болот дейм. Мушкер Валентина Шевченко кезектеги атаңдашы менен бетме-бет жолугушту. Валентина Шевченко алдыдагы беттеште атаңдашы боло турчу франциялык Манон Фьоро менен бетме-бет келди. Иш-чара 6 майда Канаданын Монреал шаарында өттү. UFC 315 турнири 11 майда өтөт. Шевченко менен Фьоро негизги беттеште кезгелет. Парад үчүн аскердик техника Токмоктон Бишкекке жеткирилип, кечинде бир катар көчө жабылат. 8 майда Алатуу аянтында өтүүчү парадта көрсөтүлө турган аскердик техника Токмок шаарынан Бишкекке жеткирилет. Коргоо министрлигинин маалыматына ылайык, буга байланыштуу 6 май күнү саат 20:00 баштап бир катар көчө жабылат. Жибек жолу проспектиси Төмөнкү Норус айылынан Шопоков көчөсүнө чейин, Шопоков жана Ибраимов көчөлөрүнүн кесилиши Чүй проспектисинен Фрунзе көчөсүнө чейин. Парадтан кийин техника борбордун түндүгүндө Чүй проспектиси, Ден Сяопин, Патрис Лумумба көчөлөрү аркылуу көчүрүлөт. Аскердик парадка 3000ге жакын адам, 120дан ашык аскердик жана атайын техника катышаары күтүлүүдө. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Сиздерге кайрылып атканымдын себеби биз ошол балам Нуркелди 14 жашта гидроцефалия менен ооруп калганбыз. Ошого байланыштуу сиздерден өтө суранат элек. Турция мамлекетине операцияга барышыбыз керек. Ошого бизге каражат жетишсиздигинен сиздерге кайрылып атканбыз. Балам ооруганына 8 жыл болуп калды. Ошого байланыштуу барышыбыз керек болуп атат.
сиздерден өтө суранат элек. 10 сом болсо да, 5 сом болсо да бизге кайрылып жардам берип коңуздар. Сиздерге аябай суранабыз. Ушу баламыз аягып кетсинчи. Турция мамлекетине барышыбыз керек. Ошого байланыштуу бизге ал жактан 12.000 АКШ доллар сурап жатат. Өз карталарым баары өзүбүздүкү. Биздин эм банк номерибиз 0700 47 49 48 Айзат А деп чыгат. Россия мамлекетинен которуум дегендер болсо Сбербанк бар. 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим, ишеничтүү. Ошол номерге кайрымдуулук кылып берсеңиздер болот. Сиздерден суранабыз. Ошо ооругандан бери ошо сол жак бетинде инсульт алып калган. Колдору да ушундай болуп кетти. Операцияга барсак 12.000 АКШ доллар деди. Бул балага аябай кепилдик бар деди. Эгер ушулга барып калсак, бул балам келечеги алдыда эле жакшы чоңойот эле, эл катары чоңоюп басса экен деймин. Мектепке барса экен дейм. Кайрымдуулук кылып коңуздар. Бизден кайтпаса да Аллахымдан кайтсын. Баарыңыздардан өтүнүп сурайт элем.